Бүгүнкү менин жанындагы маектешим, менин кесиптешим десем дагы болот. Алып баруучу тамада Максат Надырбеков. Салам достор. Ооба. Негизи эле жалпы эл сизди тамадалык кылып жүргөнүңүздү, түрдүү теледолбоорлорду алып барганыңызды билет. Анан бирок биз бүгүн албетте Максат Надырбековдун ички дүйнөсүнө дагы өңүлүп киргени аракет кылабыз. Келиңиз анда ички дүйнө маяк экенин сезбейсиңби? Көрүнө эле турат дебейсизби? Келиңиз анда мындай кылалы, алгач эле сиздин акыркы жаңылыктар менен бөлүшүңүз. Кандай жаңылыктар болуп атат? Эмне менен алек болуп жүрөсүз? Акыркы жаңылыктар негизи баягы чыгармачыл инсан деп эле айтылып атпайбы? Мындай жакшы болуп атпайбы? Чыгармачыл инсан деп өзүбүздүн чыгармачылыкка аракет кылып атабыз. Баягы азыркы көпчүлүк инсандар теледолбоорлорду өз алдынча жазган, азыр заман жакшы мүмкүнчүлүк берип атканына байланыштуу буюрса көптөгөн студиялар менен иштешип атабыз. Азыр программаларды тартып, элге жакшы контент тартуулайлы депчи. Буюрса жакында ошолордун баарын элге алып чыгабыз. Сонун бир кезде Нур академиясында окуп алып баруучу болом деп, алып баруучулукту ушунчалык көздөгөн баламын деп мына өзүнүн ордун тапты дегенде, атыңыздагы максат ал эми? Атыңыздагы максат, максатка жетүүнү кантип үйрөндүңүз, кимден үйрөндүңүз? Нур академияда биз канча болуп калды эми, бир 5-6 жок 7 жыл болуп кетти го сабак берип жүрөбүз да. Негизи сабак берип 6 жыл болуп калыптыр, баягы толугу менен толук кандуу мугалим болуп калганыбыз. Буга чейин өзүңүз да ошол жакта окугансыз? Ал жакта өзүм окугам. Максат Надырбеков деген атты Нурзат Токтосунова жасады деген кептин канчалык пайыз чындыгы бар? Кошуласыңбы? Негизи ушундай кептер барго? Бар, бар, кошулам. Ал нерсеге терикпейм, ал чындык, ал нерсени жоогандай эмес деш, бул өзү туура эмес нерсе. Нурзат Токтосунова өтө чоң жардам берди. Мен айтам да дайыма, башкалар эмгектенип канча жылдап жүрүп жетсе, мен мындай кыска эле жол менен жетип калганмын да. Анткени Нурзат Токтосунованы алып баягы аялым болгондугу үчүн анан көбү мени мындай таанып калган да. Нурзат Токтосунованын көзү үйү деп тааныйт да. Экинчиси жанагы мега тойдогу бала деп тааныйт. Мындай эки үч эки эле мени тааныган элдерди тааныган ушул да. Бул чындык. Ал Нурзаттын бүгүнкү күндө жасаган эмгектери өтө чоң, өтө көптөгөн жаштарга жардам берип атат. Жеке эле биз эмес, канчалаган жаштарга чоң салым кошуп атат. Өтө мактап атат деп ойлобосуң, бирок чындыгында кылып аткан эмгегин убакыт көргөзөт да бардык нерсени. Ошон үчүн мен ал нерсеге терикпейм, бул нерсе мен менен өмүр бою жашайт. Ал бул менин жашоомдогу тагдырымда басып өтүп аткан нерсе. Бул мен ага эч кандай терикпейм, мен жолдошу деген э только колдойм, мен ал нерседен такыр уялбайм. Ошол баягы көбү айтышы мүмкүн да, сен ушундайсыңбы, мен кабыл алганды билем да. Ооба дейм да. Ооба, анан эмне кылайын десең, анан унчукпайбы аты көп адам. Негизи Нурзатты мен колдонуш үчүн алганда эми башынан эле ошол нерсе айтылды, бирок менин жан дүйнөмдө бир жашоону түшүнгөн жубай катары, аял катары алып ошол нерсени мен баягы алдым да. Ал пайдаланып анан бир нерсе кылыш эмес, пайдалансам билбейм, мен ошол күндөн баштап пайдаланмакмын да. Мен пайдаланууум келген жок ушул күнгө чейин делечи. Анан жеке пиар кылсаң деп айтат депчи. Бирок бүгүнкү күндө жеке өзүбүздүн атыбызга иштейли деп сиз менен отуруп мына ушул маек куруп атам мисалычы. Бул нерсени баары мен башынан деле кыла берсем болот эле, бирок ал нерсе мага керек эмес эле да. Максат Надырбеков пиар үчүн андай нерселерге барбайт? Барбайм. Анан болгону карап отурсам, Нурзат канча аракет кылды, мынтип мынтип, жана мен ошол нерседен качып көп нерсе жасаган жокмун ачыгын айтсам. Потому что мен ал нерсе үчүн эмес да, ал нерсе үчүн эмес. Мына ушул жолдо Нурзат Токтосуновадан дагы ашып өттүм деген ойлор кээде келеби? Анткени өзүбүз билгенде эле албетте эркектер аялдан өзүн ылдый койгусу келбейт э. Патриархат бар бизде. Өйдө болуш керек. Нурзат Токтосуновадан ашып кеттим дей албайм. Нурзаттын кылган эмгектери алдыда азыр баары бир биз ага жете элекпиз, жеттим, ашып кеттим дей албайм, бирок буюрса жетебиз деген ойдобуз. Кызыңыздар чоңоюп калыптыр. Ак Бермет жашооңузга эмне алып келди? Сүйүүбү, жоопкерчиликпи? Мен түшүнчү эмесмин мурда. Эжем балдарын урушуп, башкаларды, бирок
Мен кызымды аябай жакшы көрөм да. Ушунчалык жакшы көрөм. Канчага чыгып калды ошондо? Буюрса бирге чыкты. Анан эми бала деген мындай таттуу десе эле мен түшүнчү эмесмин, бирок ушунчалык жакшы көрөсүң. Бир ата болуу сезимин алып келди да мен. Мен эртең тили чыгып ата деп коет. Ата десе мен дайым байкабай айтып алат го, мына эзилип эзилип кетесиң да үстүнө. Самындай эле эзилип каласың, тила жатып каласың, өрүктөй элечи. Ошон үчүн жакшы сезимдерди алып келди. Аябай мындай мен сагынам. Мен көчөдө жүргөндө эстеп, менде видеолор бар, фотолор бар, аны көрүп турам да. Постоянно көчөдө жүрсөм делечи, потому что сонун да. Негизи эле сонун, билбейм. Аны мен бала болгондор чынын кызы. Жубайыңыздар экөөңүздөрдү Нурзат Токтосунова менен таарынышып жүрөт, эки ажырым жолдо деген сыяктуу дагы кептер болуп турат го. Негизи азыр интернет өнүккөн заман, бул кепке жоопту өзүңүздөн укпайлыбы э? Канчалык деңгээлде чындыгы бар? Эми мындай да кеп деген чыга берет, андай нерселер боло берет. Эми ким урушпайт, ким талашпайт мисалга. Айтып коюңузчу камераны карап. Азыр чогуу эле жашап атабыз. Кудайга шүгүр, жакшы баары. Анан багылды. Эми сөз чыга берет да карап турат го адамдар. Мындай болупчу. Кудайга шүгүр. Эми башынан эле экөөбүз ушундайбыз, мындай инстаграмга мага да жазып калышат эме деп. Эмне чогуу сүрөтүңөр чыкпайт? Эми кеп баягы сөз сүрөтү чогуу чыгыш керек. Чыкты, чыкты, чыгарып эле жүрдүк, бирок азыр мындай каждый өзүнүн эмесин чыгарат го. Мисалы мен андай деле эмем жок да, сөзүмдү чыгарбасам мынтип ойлоп калат деген такыр оюм жок да. Бирок ошондой ойлойт экен, ошондой ой чыгат экен. Кудайга шүгүр азыр. Ошон үчүн ал нерсеге мындай ар ким эми адам заты негизи ушул нерсени карап, бирөөнүн жашоосун жакшы карагандарды биз билебиз да. Жакшы тилек, жакшы ой, жакшы сөз айткандар дагы көп. Бирок ошол эле учурда личкаңа жаман сөздөрдү жазып, ар кандай нерселерди кылгандарды дагы бар, бирок ал адамдын деңгээли ошол. Ал адамдын каалоосу ошол болсо мейли да. Мен анын барып сабап урушуп же жага өчөшүп бир нерсе кылсак, ал адамдын деңгээлине түшүп кетебиз да. Ошон үчүн эчтеке дей албайм. Буга көнүп деп өткөнсүз. Чыгармачыл адамдардын жеке жашоосу ар дайым талкуунун үстүндө го э? Ошол да. Мисалга азыр мына экөөбүз э отуруп алып Супер ТВ тартып атат. Супер Инфого чыгарып атабыз. Эмне үчүн чыгарып атабыз? Биз ушуну каалап атабыз өзүбүз. Бизди эл билсин, бизди эл таанысын деп ушул нерсени каалап аткандан кийин ошого да макул болуп атабыз да. Элди таанып жакшы сөз айтканга да макул болуп атабыз, бирок жакшы эле сөз угам, анан жаман сөз укпай эле коеюнчу десең да болбойт экен да, анткени ак кара болот экен. Ошон үчүн мунусун кошо кабыл алганды үйрөнсөк. Нурзат айым экөөңүздөр баш коюшкондо аябай талкуу болду эле да, өзүнүн ушунча жаш кичүү балага турмушка чыгып атыптыр депчи. Ортоңуздардагы жаш айырмачылык, негизи эле эки жаштын ортосундагы жаш айырмачылык канчалык эле маанилүү эмес бекен? Негизгиси сүйүү э? Ооба, негизгиси жаш айырмачылык. Мындай эми ийде өзүң кабыл алсаң ошондой боло берсе керек, чоң турбай десең эле, бирок экөөңдү сен кабыл алсаң ал нерсе уланып кете берет да. Мен жалгыз элем эмесмин да бул дүйнөдөчү, толтурат андай. Ошон үчүн ал нерсе эч кандай деле өзүнүн зыянын тийгизбейт да, андай деле коркунуч жок негизи. Анан билбейм, мен ал нерсеге мындай деле карабайм да. Азыр көбү бизге чалып, мен дагы жигитим кичинекей эле, же болбосо мен дагы сүйлөшкөн кызым улуу эле дегендер көп болду. Бирок адам өзү чечим кабылышы керек. Бир кезде Нурзат Токтосунованын бизге берген маегинде бар эле да, максат мени элдин сөзүнө көңүл бурбаганга үйрөттү, элдин сөзүнө көп маани бербей калдым депчи. Ошондо элдин пикири сизди кызыктырбайбы, кандай угулат? Нет, элдин пикири мындай өтө. Нурзат менен иш чара алып барганда ал ошол жерде болуп аткан адамдардын кыймылдап атканын, жүргөндөрүн баягы карап алып эле өзү кыйнала берчү да. Минтип атат, антип атат, анан тигинтип атат, анан баягы өтө бир оор кабыл алса ал нерсе өзүңдүн жүрөгүңө эле, анан нервиңе эле зыян алып келет да. Ошон үчүн мен мисага эме кылбайм да, мындай чындыгын карап келгенде көңүл буруп, ал мындай, ал тигиндей, ал мисалга адамдар айтып атат деп өзүн кыйнай бербеш керегин айттым да. Мисалычы мен ошондой. Мисалы Нурзат көз баш коштук, анан адамдар айтат да ал мындай да, анан мен анын баарын билем да.
ал киши ага караган, мага караганда ал жакшы билбейт да. Анан ал келип туруп, мындай деп айтса мен бирин кабыл алам да, ооба депчи. Билем аны. Анан дальше. Дальше мне кала атас. Что ты хочешь дегендей да анан. Че эми ошону айтайын дегем. А, все билем аны. Анан айтпасаң деле мен билчүмүн да. Мисалга. Вот так надо кабыл алсаң жакшы да, мисалы дальше сурайм да, мисалга кичинекей кезинде мага айтчу да. Көзүң, меники көзүм жашыл да. Көзүң көк деп. Анан мен айтам. Ооба, көзүң көк. Жашыл негизи. Не кылайын? Чукуп салайынбы, жакпай талсага? Сен жок деп. Анан эмнеге айтып атасың? Просто айтып коеюн дегем. Все уктум болду. Десең, эч качан сени алар баягы орусча айтканда раздражать этип э, сени мазактап шылыңдай албайт да, сен эгер кабыл алсаң. Мен мисалга сен эмесмин деп кабыл алам. Бирөө айтат сен. Жок негизи сен чыгасың да эфирге, муну жакын тартсаң бетиң табактай экен дейт. Да ошондой, мен билген үчүн чыгып атам. Мен табактай экенди уялсам чыкпайт элем. Мен я принимаю это. Бул менмин. Бул менин ошол. Если мисалга башка бирөөлөр көрүп атса делечи мындай. Ошонун кемчилигинен өзүн жакшы сүйбөгөндүктөн да. Мен кандай турсам ошондой өзүм жакшы көрүшүм керек. Нурзатка деле ошону айтып атам, давай. Принимай себя. Все. Элдер дей берет, адамдар айтып берет. Сөзсүз адам, ар бир адам кеңеш бере алат, ар бир адам кемчилик айта алат да. Ар бир адам керек болсо көчөдө сел саяк болуп жүргөн адамды деле барсаң кеңеш бере алат сага. Аялга эң негизгиси үй бүлө керек э? Бизге үй бүлө керек, а эркекечи? Эркекке эме керек? Эркекке. Башкача суроо берип койдум окшойт э? Эркекке ислам дини бекеринен эркекке 4 аялга уруксат бербесе керек да. Анткени эркектин табияты баягы көзүн менен жакшы көрөт, ал карайт, карап кызыгат мисалгачы. Анан ошон үчүн уруксат берилсе керек. А аял кишиге сүйүү керек туурабы? Ал киши аял кишиге дайыма көңүл буруп туруш керек. Ал аял кишинин сулуулугун, аял кишинин жакшы кыл экенин айтып туруш керек экен, анткени кулак менен сүйгөнү чында. Эркекке сулуулук керек. Ошон үчүн мен эркектер түшүнөт. Мен эркектердин баары эле түшүнөт. Мен конечно аялынан коркуп эле түшүнбөйм. Жок, мен түшүнбөйм деп салышым мүмкүн, бирок бул нерсе дин бекер алып келбейт да, ислам дини. Сиз кошуласыз аны окуп. Мен ал нерсеге кошулам. Аял кишиге чындыгында сен айтканда үй бүлө керек, жакшы нерсе керек. Кичине эгоист болуп жашайт го. Меники деп. Меники депчи. Аял эркек деле мындай эгоист болот. Өзүңүздү сырттан караганда өзүңүздөн кимди көрөсүз? Үйдүн кичүүсү мен эркектердин, ошон үчүн өзүмчүл болуп калгам да. Өзүмчүл. Дайыма айтышат ошентип, сен өзүмчүлсүң, өзүңө эле карай бересиң депчи. Менин улуу айкем баарыбызды ойлойт да. Мен алардын баарын ойлобойм да. Ушундан эле билсе болот да. Мисалы мен өзүм жыргап жүрө берем, бирок ал байкем мен эмне кылып жүргөнүмдү, ушул жашоосун мынтип кетсе экен, тиги мынтсе экен деп баарын ойлой берет экен да, анткени ал улуу да. А мен кичүү болуп өзүм деле ойлоп жүрө берет экенмин да. Эркиндикти жакшы көргөн адамман. Мен эркинмин. Нурзатка деле айтам, мисалга кечке чалба. Мени кое бер. Кечке чала бербе, мынтип чала бербе, мен не хочу. Бир чалалы болду, ошол жетиштүү болсун. Сиздин ички дүйнөңүзгө да көңүлүп кирдиге окшойт э болгон. Мен 5 саат сүйлөп бербейм. Кичинекейиңиздер тамтың басып, кылыктарың менен сүйүнтүп жүрө берсин. Үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Быйыл өзүңүзгө 2020 жылды пиар хайп жылы кылып жарыялапсыз өзүңүз үчүн. Жакшы эле хайп. Тилегиңизге жетиңиз. Ооба. Ушул 2020 жылы кабыл алган чечимдеримдин бири ушул пиарга иштейинчи деп чечтим. Ачык айтайын. Сизге да ырасыл билгизем. Супримвого, Супер ТВга, Супер Кейзге, ну сиздер кыйынсыздар. Ошон үчүн ийгилик каалайм. Эң башкысы аман бололу. Мынакей сыналуу күндөн кийин жаз мезгили дагы келип атат. Баарыбыз күтүп атабыз. Ушул жаз мезгилинде ар бир үйдө күлкү болсун, тилеген ой максаттарыңыздардын баарына тең жетиңиздер. Анан ар бирибиздин жүрөгүбүздө сүйүү жашасын. Анан мен ар бир маектин акырында баарыңыздарды жакшы көрөм деп айтып өтөм. Баарыңыздарды жакшы көрөм. Биздин каналга катталыңыздар. Сиздер менен мен Айжан Нурманбетова, ошондой эле менин кесиптешим десем дагы болот, Максат Надырбеков болду. Менин маектешим болду.